Sünnet namazды окубаса болобу дейт. Мо намаздын сүннөт муаккада деп коет. Багымдаттын алдыңкы 2 рекети өзгөчө бекемделген сүннөт. Пешин намаздан өзүнө мурда 4 рекет, андан кийин 2 рекет деген. Буларды окубай кое турган болсо адам күнөөкөр болот, кыяматта сооп сурак бергенге туура келет. Себеби буларды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам таштаган эмес сүннөттөр болуп эсептелет. Буларды окуш керекпиз. Ассаламу алейкум, менин суроом мындай. Алейкум ассалам. Да уйку мындай да. Уйку тууралуу болчу да. 3, 5 же 4 саат уктоо зыян эмеспи? Суткасына саат 3 же 4 туруп тахажжуд окуп, китеп окуп жана башка пайдалуу нерселер менен алек болоюн дегем да дейт. Адам эми өзүнө жараша, Бакытжан мырза экен. Бакытжан мырза өзүңүзгө жараша мамиле кыласыз. Негизинен уйкуда көп азайткан адамга зыян алып келип коет. Ал нерсеге көп чыдабайбыз. Мурдагы заманаларда мисалы бир адам келип туруп устазга шагирт болуп тарбияланам деп түшкөн болсо, тасаввуф илиминде аларга тaqlilatul arba'a деп коет эле, 4 азайтуу нерселерди берет эле да. Тамакты азайтасың дейт эле, taqlilul ta'am, taqlilul manam, taqlilul kalam wal ikhtilat ma'al anam деп. Биринчи тамакты азайтасың, экинчи болсо уйкуну азайтасың, үчүнчүсү болсо сүйлөөнү азайтасың, төртүнчүсү адамдар менен көп сүйлөшө бербейсиң, аралаша бербейсиң деп Алла менен жүрөктү биринчи дүйнөдөн үзүп Аллага байлоо үчүн ушундай 4 аларга тапшырма берет болчу. Устаздары өздөрүнүн шагирттерине, окуучуларыначы. Бирок бул Имам Газали рахматуллахи заманасында, Ашраф Али Тани рахматуллахи жакы эле биздин замандаш алымдардан, бизден мурунку алымдардан өткөн ошол кишилердин заманасында ошолордун китептеринде мо 2 нерсе алынган. Уйкуну тамакты азайтууга азыр адамдын жөндөмү жок деген да. Укташ керек. Уйкунун казасы бир гана уйку болот. Бирок ошол убакытты үнөмдүү кылып укташ керек да. Болду, уктасаңыз, куптандан кийин дары уктасаңыз, жакшы эле убакыт болот. Анан кийин кайлуула деп коет, түштө уйку бар. Ошо түштө дагы бир эс алып алсаңыз, түнкүгө күч аласыз. Түштө уктоо бул дагы пайгамбарыбыздын сүннөтү болуп эсептелет. Бул да ден соолукка өтө көп пайдалары бар. Келечегибизге өтө көп пайдалуу амал болуп эсептелет. Өзүбүз да үй бүлөндө ошого тарбияласак болот иншалла. Анан өтө азайтып алган, эми кээде азайтып койсо болот, эчтеке эмес. Бирок дайыма аз уйкуга түшүп алса адам көбүнчө кыйналып калат. Ассаламу алейкум дамылда, акыйкатты айтып жатат, машалла, машалла, Аллахым кабыл кылсын. Акыйкат Куран хадис, Аллахым ошо Куран хадиске бардыгыбызды бекем кылсын. Мечиттин алдында шаар ичиндеги кайырчылар аябай көбөйүп кетти. Себеби эмнеден деп ойлойсуз? Себебин эмнеден деп ойлойсуз? Шаардын имиджин аябай бузуп жатышат. Кандай чара колдонсок болот деп. Туура айтасыз, көбөйүп кетти. Себеп дегенде биринчиден өкмөт тараптан эч кандай аларга чара жок. Экинчиден адамдар өздөрүбүз көндүрүп атабыз. Аларга берип атабыз, алардын болгон арамына биз жардам берип атабыз. Бербегиле аларга берген болбойт. Эгерде өз ден соолугу жакшынакай, иштегенге күч кудурети жетеби, алындай адамдарга сураныш арам. Суранып атабы, арамга биз жардам берип аткан болуп калабыз. Эгер жакшылык, кайрымдуулук кылсак, эң жакшы кайрымдуулук биринчи өзүңүзгө саптаңыз. Өзүңүз муктаж болбоңуз, үй бүлөңүз муктаж болбосун, жакын туугандарыңыз муктаж болбосун, кошуналарыңыз муктаж болбосун. Муктаж адамдарга берели, жөн эле суранууну, кайырчылыкты кесип кылып алган адамдарга берген жакшы эмес. Мурунку орозолорубузду кантип толуктайбыз? Фидия берсек болобу? 30 жылдык орозону жок. Эгерде орозо кармоого күчүңүз жете турган болсо, каза кылып гана кармап бересиз. Эгерде ооруп болбой калган орозо кармоо сизге рухсат жок, өлгөнгө чейин айыгуунун ыктымалы жок болуп калган болсо, үмүтү жок болсо, ошондо гана фидия берилет. Болбосо каза кылып кармап бериш керек. Казаларды Рамазан айда кармабайсыз, Рамазанды кармайсыз. Жана ошо 5 күн бар, 2 айт күнү, анан Курбан айттан кийин 3 күн, ушул күндөрдөн башка учурларда кармай бересиз. Күнөөдөн тазалануу кабыл болуу дуасы дейт. Буга кече жооп берген болчук. Ошоктон алсаңыздар болот. Орозодо 1 минутта кеч калып, ооз жадап калса эч нерсе болбойбу? Так, ооз жадап дегенге түшүнбөдүм. Орозодо 1 минутта кеч калып. Демек, орозо эртең менен ооз бекитип атканды айтып атат окшойт да. Жаап калса деген окшойт. Орозодо 1 минутта кеч калып, ооз жаап калса эч нерсе болбойбу дейт. Болбойт, убактысында ооз бекители. Кайсыл убакыт белгиленген болсо, ошол убакытта бекитсек өтө жакшы болот. Эгерде ошол так берилген болсо, азыр ошо баягы аспаптар аркылуу, эгерде так берилген болсо, күндүн жылышы бир аз убакыт эле анча эле күн көтөрүлүп коет экен да. Ошондуктан Насаат медианы карайлы да, кайсыл убакыт белгиленген болсо, ошол убакыттан өткүзбөстөн оозубузду бекитип коелу иншалла.
Ассаламу алейкум. Каза болгон намазды кайсыл убакытта окуш керек? Макру эмес убакыттар бар. Күн чыгып аткан, күн чак түштө, күн батып жаткан учурда окуйбыз. Калган учурларда каза намаздарды окуй беребиз. Жана казасы бар адамдар нафил окубастан биринчи казасын бүтөсүн, анан нафилге өтсүн. Орозон өз убагында ачуу канчалык маанилүү? Кечигип ачса күнөө эмеспи? Күнөө эмес, кечигип ачкан болсо өз убактында ачкандык бул пендечилик болуп эсептелет. Я Алла, мына алсырап, араң сак орозо кармадым, рухсат беришиң менен мен өзү ачтым деген пендечиликти Аллага көрсөтүп болот. Мен мындай деле жүрө берем дегендей эмес да. Дароо ачкан аракетин кылыш керек, убактысы кирер замат. Эгер кечирээк ачып калган болсоңуз, анда күнөөкөр болбойсуз. Сабак абдан пайдалуу болду, Алла разы болсун. Амин. Аллахым барыбызга акыйкатыны берсин, ката кемчилигин кечирсин. Куран жаттоо боюнча шам намазынын убактысы канча убакытты созулат? Шам намазынын убактысы 1 сааттын тегерегинде. 1 саат 10 мүнөт ошондой созулат. Уфук деп коет, ошол күн баткандан кийин кызарып, агарып, анан караңгы түн болот. Ошол түн келишинин атына куптан намазы келди, шам чыкты дейт. Кээ бирлер кызыл десе, кээ бирлер актыктын жоголушу деп талаш тартыш бар. Азыр бизде мисалы актык жоголгондон кийин азыр куптан кирип атат. Азыр Кыргызстанда ошол убакыт каралган. 1 сааттан ашыгыраак убакыты бар. Ооз жапканга жетишпей калып, ниет кылып ооз жаап алма болобу? Так, алса болобу деген окшойт а. Ооз жапканга жетишпей калып, ниет кылып ооз жап алса болот. Жана эле ошо сабакта ошону айтып өттүк. Эгерде түнү ниет кылгансыз да, анан ойгонуп кетсеңиз, убакыт өтүп кеткен. Саат 6 болуп калды мисалычы. Анда не кыласыз? Дароо даратыңызды алып туруп намазыңызды окуйсуз да, багымдатты окуйсуз. Ниетиңиз бар, орозо тутам деп ниет менен жаткансыз. Ошо ниетиңиз менен кете бересиз, суу ичпес, эчтеке жебес, кечке чейин ошо менен орозо кармап коесуз. Сообуңузга сооп кошулат, бирөөгө арызданып, анан кыйкырбай эле эчтеке жебедим, ачка болуп кеттим деп айтпайлы. Ооба, шам намазынын убактысы ошо Насаат медиада кайсы убакыт көрсөтүлгөн болсо, ошол убакыт ооз ачуунун убактысы күн батты болуп эсептелет. Базардан алма грушаны жыттап алса ооз ачылбайбы? Бир нерселерди базарда үйдөбү жыттайбызбы? Жыттагандык себептен ооз ачылбайт. Бирдеке жемейинче, ичмейинче, тамак же дары боло турган нерсени жеп ичмейинче ооз ачылбайт атайлап. Устаз, намазды кечигип окусаң сообу чоң дешет, ошого кандай карайсыз? Намазды кечиги өз убактынан кечиктирүү бул чоң күнөө, өз убактынан кечиктирбеш керек, өз убактында окуш керек. Ана мустахаб намаздын убакыттары бар. Алар ар кандай. Мисалы багымдатка эле токтолуп кете турган болсом, багымдат намазында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айткан сөздөрү асфиру бил фажр фа инна адаму лил ажр, багымдат намазды жарытып окугула, себеби ал өтө соопко көп болот деген. Яны жарытып окуш керек. Багымдаттын өз убакыты кирбей, жарытып алып туруп окуган жакшы болот. Себеби ал учур уйкунун учуру, көбүрөөк адамдар ойгонуп, жамаат көп келет, канча адам көп намаз окуса, ошончо сооп көп болот деген сөз. Пайгамбарыбыз айткан сөздөрү багымдатты акыркы убактарында күндү бир аз жарытып окуганга пайгамбарыбыз көрсөтмө берген. Бирок пайгамбарыбыз жана сахабалардын өздөрүнүн амалы болсо, кылган иш аракетинде алар багымдаттын убактысы кирер замат галас деп коет, баягы түн болуп турган учурда эле алар дароо эле намазды окушкан да. Жарытпай туруп окушкан. Бири-бирине карама каршы да кылган пайгамбардын кылган кыймыл аракети багымдатты дароо окуу, айткан сөзү багымдатты кийин окуу да, бир аз жарытып окуу, каза кылуу эмес, жарытып окуу. Бирок ушул эки ойду бириктирип туруп Шах Валиулла рахимахулла айтат, кайсыл жерде эгер адат болсо, түнкү намаздар менен, түнкү ибадат менен, тахажжуд менен багымдатка кирсе, анда ал жерде багымдатты биринчи убактысында окусун дейт. Ал эми кайсыл жерде уйкудан ойгонуп келип багымдатка чогула турган болсо, анда багымдатты бир аз жарытып, эл көбүрөөк чогулган учурда окусун деп эки ойду бириктирген. Себеби пайгамбарыбыз жана сахабалардын учурундагы амал, адат ошондой эле, алар түнкү ибадат менен багымдатка кирет эле да, уйкудан ойгонуп эмес. Ошондуктан алар биринчи убакытта окуган. Пайгамбардын айткан сөзү уйкудан ойгонуп келе турган болсоңор, анда мустахаб амал багымдаттын убактысы бир аз жарытып окугула деген. Ошондон улам демек сиз менен биз Рамазан айында саарлыкка турабыз, багымдатты оболку убакыттарга коюш керек. Бир 20 мүнөт болсо, мисалы 20 жарым саат жетишет. Саарлыктын убактысы бүткөн, багымдаттын убактысы киргенден баштап туруп, саарлык бүттү, мешитке келип туруп, дароо биринчи убакытта окуп алыш керек. Жарытып окуштук Рамазан эмес убакыттарда мустахаб болуп саналат. Аллаху а'лам бис-саваб. Намаздын убактысын ар кандай шарттарынан улам кечирээк окуса болобу дейт. Кечирээк дегени мисалы пешиндин намазынын убактысын караңыз, 1:30 мисалы окуп аткан болсо, ошо 1:30 баштап туруп, асырдын убактысы 5:40 болсо, ошо 5:40 чейин пешиндин убактысы бар. Ошого чейин окусаңыз болот.
ошого чейин окусаңыз болот. Бирок ошо 5:40-тан дагы мисалы 5:40-та асыр кирсе, андан кечиктирсеңиз, ошол убакытка жеткирип койсоңуз, анда арам болуп калат. Андай кылбаңыз. Таравих намазды 20 рекет окуп бүтүп, соңунда деген жерден суроо үзүлүп калыптыр. Таравих намазды 20 рекеттен окушубуз керек. Андан кийин витр намаз окушубуз керек. Эркектерде, аялдардагы сүннөт муаккада. Оз бекиткенден кийин багымдат окуп жатса болбойбу дейт. Ооба, оз бекиткенден кийин багымдат сөзсүз окуш керек. Андан кийин эс алам деп эс алуунун зарылчылыгы болуп калган болсо эс алсаңыз боло берет. Бирок эң жакшысы күн чыкканга чейин бир аз Алланы эстөө менен, дуа, зикир менен алектенип туруп, күн чыккандан кийин ишрак деген 2 рекет намаз бар. Ошону окуп коюп туруп жатсаңыз эң берекелүү болот, умра ажылыктын сообун алып кетесиз. Аллахым барыбызга иншалла амал кылууга мүмкүнчүлүк берсин. Анан дагы бир нерсе эске түшүп кетти. Көпчүлүк учурларда үйлөрдө баягы саарлыкты кылабыз да, үйдө чай ичебиз, башка кылабыз да, анан эркектер деле жалкоолонуп, аялдардын жамаатына кошулуп алып, үйдө эле намаз багымдатты окуп коюп туруп, мечитке барбай жатып алабыз, андай кылбайлы. Бир жолу Азирет Умар радиаллаху анху башчы халифа болуп турган, падыша болуп турган учурда багымдат намаздан кийин караса, бир Сулайман аттуу бир адамды көрбөй калды да, жок да, намазга келген эмес жамааткачы. Анан башчы болуп туруп, падыша болуп туруп карасаңыздар, элдердин ар бирине ушундай ойлонгон да. Анан барды, үйүнө барды, ошону зыярат кылып барып. Барса апасына жолукту. Апасы айтты, Сулайман деди, түнү бою ошо нафил ибадаттар менен, тахажжуд намаздар менен, эрктүү амалдар менен алектенип олтуруп, аябай чарчап калды да, багымдатты дароо окуп, үйдө окуп эле чарчап уктап калды деди. Ошондо Азирет Умар радиаллаху анху айткан сөзү, менин оюм боюнча деди, түнү бою нафил намаз менен алектенип тахажжуд окуганга караганда багымдатты, тахажжуд окуй эле багымдатты жамаат менен мечитте окуган абзелирээк деди да. Ошондуктан иншалла саарлык кылып атабыз туура, орозого турдук туура, сооптуу иш кылып атабыз. Бирок багымдатка деле мечитке барбай койбойлу. Бир аз эле убакыт, көп болсо 15-20 минут айырмасы болушу мүмкүн. Дароо уктасаңыз, ал жака барып келсеңизчи. Бирок ал жака барып келсеңиз, жамааттын сообун аласыз. Ар бир кадамга күнөөңүз кечирилет. Барганда ал жерде периштенин амин деген сообун аласыз. Толтура ийгиликтерге жетип кайра кайтып келесиз. Аллахым барыбызга амал кылганга мүмкүнчүлүк берсин. Билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү кечирсин. Орозолоруңуздар кабыл болсун. Дагы бир жолу Рамазан Карим. Ороза айыңыздар берекелүү болсун. Аллахым тагдырыбызга жакшылыктарды жазып, ушундай Рамазан айларды дагы көп иншалла Аллахым тагдырыбызга жазган болсун. Өмүрүбүз узун, өмөлүү болсун. Өтүп кеткендердин да, тирүүлөрдүн да баардын күнөөсү кечирилсин. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин. Bi rahmatik.